жүн таштандыга ыргытылбай каларын айыл чарба министрлиги билдирет. Себеби жакын арада бул баалуу продукцияга айланат. Жакынкы арада Кыргызстанда жүндү кайра иштетип жууркан тиккен цех иштеп баштайт. Жабдуунун орточо баасы 5455 долларга барабар. Иштетилген жүндөн улуттук кийим кече, жууркан төшөк, кийизден жасалган түрдүү буюм тайымдар чыгарылат. Бүгүнкү күндө ак жүндүн килограммы 60-100 сомдон тегерегинде, ал эми кара жүндүн баасы 10-15 сомго бааланууда.